Preview. Ким элек, ким болдук деп, суроонун жообун издеп, аскадай абийир болсо, алдыкпы аны түздөп? Аскар зонабыз урап, Ала Тоом ыйлап турат. Ушул күнгө жеткиргендер береби элге сурак? Арман ай, кыргыз элим айласын таппай турат. Үй бүлө бага үшкүрүп, бакыт издеп жүрүшөт башка өлкөдө, бир эмес миңдеп, жүздөп. Алыскы сапардагы бир тууган боорум кыргыз, таң берем кайратыңа, ийилгис такырсың кыз. Күн билет кыйналганың, ай күбө, күбө жылдыз. Эр Манас тукумдары ээрчишип закымдады. Күн санап кеткендердин аягы басылбады. Чоңдоруң кооз сүйлөп, чокчоңдоп бакылдады. Күнүгө жүз айтышат, жакшы күн жакын калды. Эл ишенбей калганына жетпеди акылдары. Абийирди жоготтукко, табабыз кайдан алып? Аксымдар сүйлөшөт го асмандан айды алып. Тим койсок, жерди бүтүн жутушат чайнап алып. Түшүнчү, бир тууганым. Алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар! Мына биз бүгүнкү күндө кыргыз коомчулугунда кайрымдуу коомдук кайрымдуулук фонду негизделип, өзүнүн ошо кызматын кылып келет. Эч убакта эч бир жан оорубасын, эч бир жан кыйналбасын, бир дагы ошол кыргыз кайдыгер болбостон кол сунуусунун жыйынтыгында бүгүнкү күндө канчалаган мекендеш мына биз турган Индия мамлекетинде ошол клиникаларда дарыланып, лечениясын алып аткан учуру, ден соолуктарын чыңдап аткан учуру. Мен айткым келет, ушул ар бир кол сунган, бизге ишеним арткан мекендештер азырчылык. Бүгүнкү күндө мынакей тынчтыктын дагы ден соолугу, кудайга чексиз шүгүрлөр болсун, жакшы жакшырып отурат. Андан тышкары, мына азыр башка дагы клиникага келип, Фортустун дагы ошол башка клиникасына келип, ошол жерде дагы Мээргүл карындашыбыздын акыбалын сураганы келип отурабыз. Ушул Мээргүлгө дагы амандык, ден соолук, өмүр тилеп, канчалаган кайрымдуу калкыбыз турат аркабызда. Ошол акыбалын сурап койчу, азамат, билип койгула, кандай болуп атат же болбосо ошол ооруп атканда өздөрүнүн колунан келген салымын кошуп, биз менен бирге ушул кол узатуусу менен ушул маалыматтык жактан колдоп берүү аракеттерин жасап келебиз. Эми биздин бул колубуздан келгендиги. Эми кимдин канчалык деңгээлде салым кылып, канчалык деңгээлде кол сунуусун жараткан өзү көрүп турат. Биздин максатыбыз эптеп эле бир иштерди жасап мактануу эмес. Биздин максатыбыз Аллахтын алдында өзүбүздүн жасаган жакшы ишибизге жараша сооп алсак экен деген гана ниет менен бүгүн иштерди жүргүзүп келебиз. Биз сыйлыкты адамдардан эмес, сыйлыкты Аллахтан гана күтөбүз. Кудай буюрса, бул жасап аткан жакшы ишибиз жараткандын жардамында болсун. Жараткан зат ушул жакшылык кылсаңар, жакшылыкты жакшылык чакырат деген. Биз жөн гана жакшылык кылып, өзүбүзгө кудайдан жакшылык үмүт этип, канчалаган кыргыз кол сунуп келет. Азыр турган бул клиникада Мээргүл карындашыбыз, өзүбүздүн карындашыбыздай көрүп, жүрөгүбүздөн аяп. Мына ушул жерде бир кыргыздын кызы жатат. Биз ушул кызыбыздан, карындашыбыздан акыбалын сураганы келип отурабыз. Мына, урматтуу мекендеш, ушундай ынтымагыбыз күн санап курчуп, эч бир жан оорубасын, эч бир жан кыйналбасын. Канчалаган бир туугандарыбыз ден соолугунан жабыркап келет. Ошол ден соолугунан жабыркап аткан мекендешке кайдыгер карабастан, ушундай ынтымактуулугубуз менен маселе чечүүгө чакырып кылабыз. Жакшы күн сөзсүз келет, жабыркап чөмүлбөгүн, көрбөйүн, укпайынчы кабыргаң сөгүлгөнүн. Башка элге уят болуп, бечара көрүнбөгүн. Бир тууган боорум кыргыз, бириндеп бөлүнбөгүн. Жараткан кечирбейт го. Кыргызым качан, кайдан акчага сатылчу эле? Түндүксүң сен, түштүк деп, бири бирин басынчу эле. Жакшысын даңазалап, жаманын жашырчу эле. Жабыркап калса бири, жардамга шашылчу эле. Ушундай ынтымакта жашасак болбойт неге? Депутаттык керек эмес, бир бүтүн мекен керек. Ажолук керек эмес, урпагың эсен керек. Журтташым, ойлонолу, биз эмне курал белек? Болбогон акча үчүн ар кимге болдук желек. Кудайдан корколучу, болбойлу мересенек. Энелер ынтымактын эшиги болуп келген, терметип ырыскынын бешиги болуп келген. Сен чүйлүк, оштуксуң деп, ынтымак такыр жойду. Аттиң ай, араңардан бир каныкей чыкпай койду. Сөз өтөр саламаттуу Курманжан чыкпай койду. Элеси канча өтсө да, эсимден кетпей турат. Насаатын элге айтканга бир чын кыз жетпей турат. Ким болдук биз, ким элек? Улуу журт урпак элек. Бириндеп жоголбойлу, бизге азыр Манас керек. Шору көп кыргызым ай, ушундай болот белек? Уул кызды ойлойлучу, ынтымак бизге керек. Аталар сактап келген мекенди ойлон, кыргыз. Аздектеп бап эстеген энени ойлон, кыргыз. Тирүүлүк бейишиндей жериңди сакта, кыргыз. Бирөөнүн бийлиги үчүн элиңди атпа, кыргыз. Коңшулар сынап турат, бүт дүйнө турат карап. Бири бириң сатпа, кыргыз. Жаманын жашыр бекит, жакшыңа мактан, кыргыз. Жаманын жогот бекит, жакшыңа мактан.